Дининен да, дүйнөсүнөн да кыяматта суралат. Ошол үй бүлөсүнүн дининен дагы, дүйнөсүнөн дагы эркек киши кыяматта жооп берет. Эми бул жерде бир нерсени айталы. Албетте, билебиз, жалпыбыз бул жерде үй бүлө башкарган көпчүлүгүбүз эркектер, ата болуп алдыбыз, чоң ата болгондорбуз. Келиңиздер, урматтуу мусулман бир тууган. Ошол үй бүлөнүн башкарууну Кудай Таала сиз менен биз эркек деп туруп сиз менен бизге бердиби? Ошол башкарууну өзүбүз кармап калайлы. Кээде той аштар болсо, той мааракелер болсо, дароо ошол башкарууну катындын колуна коюп берип коюп атабыз. Ал исраф кылып, аялыбыз, келинчегибиз ошол той аштарда ар кандай болор болбос нерселерге исраф кылып отуруп, эмне кылып атат? Чектен ашып кетип атат. Сиз менен биздин тапкан акчабызды ар кандай нерселерге жумшап, балан жерде күйөө баланы ушундай тосуптур. Түкүн жерде күйөө балдардын алдына мына ушундай балыктарды коюптур, баланчыны коюптур, түкүнчүнү коюптур. Же балан жерде мындай кылыптыр деп, ошентип отуруп, эл эмне дейт, эл эмне дейт деп туруп, сиз менен бизди курутуп бүттү. Келиңиздер, ошол той аштарыбызды, тойлорубузду, мааракелерибиздин бүт бардыгын шариаттын негизинде үнөмдүүлүк менен өткөзгөнгө аракет кылайлы. Ошол той аштарыбыздын бардыгын жок жерден эле исраф кылып, жок жерден чыгаша кылбастан, балким шариатка муафык кылганга аракет кылайлы. Эл эмне дейт, эл эмне дейт дей берген болсок, алым уламалардын сөзү бар, ирдоун наси ла гоятун ла тудро дейт. Инсандарды ыраазы кылыш бул бир чек, ага жетиш мүмкүн эмес дейт. Инсандарды ыраазы кылыш бул мүмкүн эмес нерсе. Жакшы болсоң дагы, жаман болсоң да баары инсандар сенден айып таба берет. Ошон үчүн инсандардын ыраазылыгын эмес, сиз менен бизди жараткан Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн той мааракелерди өткөзгөн болсок, анда чыгымы аз, үнөмдүү, шариятка дал келген болот анда. Келиңиздер, бүгүнкү күндөн баштап, бүгүнкү күнгөчө кандай болгон болсо той аштарыбыз, бүгүнкү күндөн баштап эл эмне десе десин, мен Роббимдин айтканын кылайын деп жашайлы. Эл эмне десе десин, мен той мааракелеримди Кудай Тааланын айткан жолу менен, исламдын айткан жолу менен өткөзөмүн деп аракет кылыңыз. Жок жерден каяктагы бир нерселерди баштап, мындай болсо мындай болот, андай нерселерди жыйыштырайлы, жыйыштырганга аракет кылайлы. Андан кийин дагы бир нерсе бар. Экинчи бир нерсеге дагы токтолойлу. Эркектер кээ бир учурларда эркектик сыфатыбызды кээде жоготуп коюп атабыз. Кантип? Эмнеге мен бул сөздү айтып атам? Себеби билебиз, эркек кишиге үй бүлөнү багууну Кудай Таала аял кишиге, кызыңызга, башкаңызга эмес, эркек кишиге жумшаган. Эркек кишиге милдет кылган. Үй бүлө багыш аялдын милдети эмес. Эркектин милдети тамакты табуу, кийимди табуу, акчаны табуу, башканы табуу эркектин милдети болуп эсептелинет. Тилекке каршы азыркы учурда интернет тармактарын карасаңыз, интернет тармагында баягындай рекламалар чыгып калат го. Кытайдан товар алып келишти үйрөтөм, баландай бизнести үйрөтөм, нөлдөн баштап бизнести үйрөтөм, товар сатканды үйрөтөм, паланчы үйрөтөм, түкүндү үйрөтөм. Ошол окуу жайлардын карасаңыз, ошол окууга катышкандардын 80-90% аялдар болуп атат. Эмнеге? 80-90% ошол бизнести үйрөнөм деп аткан, аракет кылып аткандар аялдар болуп атат. Эмнеге? Ошол эркектерибизден үй бүлөнү багуу деген жоопкерчилик жоголуп аткандыгы себептен. Ошол келин кыздарыбыз дагы керек болсо күйөөгө тиеле кыздарыбыз дагы келечегине ишенбей, мен кандай эркекке туш келем, мени багалабы деп ошол нерсеге уже күмөн кыла башташты. Эмне үчүн? Ошол эркектерден үй бүлөнү багуу деген жоопкерчилик жоголгондугу себебинен. Ошон үчүн келиңиздер, үй бүлөнү багууну, үй бүлөнү камсыздоону дагы аялга кыйнап, аялга милдет кылбастан, балким өзүбүз карайлы, өзүбүз багайлы, өзүбүз камсыздайлы. Сиз менен бизге Аллах Таала үй бүлөнү дин менен камсыздоону кандай милдет кылган болсо, ошол үй бүлөнү дүнүйө менен камсыздоону дагы ошондой түрдө милдет кылган. Үй бүлөнү багуу дагы, үй бүлөнүн нафакасы дагы, үй бүлөнүн тамак ашы дагы сиз менен бизге милдет, и ошондой эле ошону аткарган болсоңуз, ошол ибадат болуп эсептелинет. Ошол нерсени аялдарга милдет кылып койбойлу. Ошентип жүрүп, аялдарыбызга ошол нерсени милдет кылып, кээ бир учурларда ушундай бир тилекке каршы ушундай бир жагымсыз сөздөрдү угуп калабыз. Не дейт? Эми канча жыл Россияга барып иштедим эле дейт. Эч бир бирим эки болгон жок дейт. Эч бир жакшы бир неме болгон жокмун. Бирок аялым, келинчегим Түркияга кетти же Россияга кетти. Ошол кеткенден бери эки этаж үйдү салып алдым, баландай кылып алдым, түкүндөй кылып алдым деп мактанып жүргөн эркектерди угуп атабыз. Наузубилля, кудай сактасын. Мен 2019-жылы Стамбулда, Түркияда болдум окуу менен. Ошол Стамбулда жүргөндө башында мен калпак менен, кичине бир кыргыздын оймо чиймеси тартылган бир чапан бар эле, ошону кийип Стамбулда жүргөн учурда, эми башында түркчөнү жакшы түшүнбөйт элем. Ошол учурда кээде түрктөр көрүп, калпакты көрөт дагы, «Э, güzel, güzel» деп ушинтип бир мактанышат, ушундай бир сыймыктанышат. Эми өзүмчө мен дагы Кыргызстандан келдим деп сыймыктанып жүрдүм башында. Анан канча убакыт өттү, анан бир түрк менен сүйлөшүп калсам, «Кыргызстандансыңбы?» — деди. «Ооба, Кыргызстандамын». Анан айтты: «Бишкектен кыздар таптырбайлыбы?» — деди. «Бишкектен кыздарды таптырбайлыбы?» — деди. «Сойкуларды таптырбайлыбы?» — деди. Мына сиз менен бизге намыс. Кыздарыбызды, балдарыбызды ошол чет жака чыгарганыбыздын намысы. «Эмнеге мындай деп атасың, эмне үчүн бул сөздү айтып атасың?» — десем, «Силер Орто Азия, — дейт, — Өзбекстан, Казакстан, Кыргызстан айрыкча өтө машһурсуңар Түркияда сойкулук боюнча», — деди. Муну укканда жер жарылбады, жерге кирип кетпеди. Жер кичине жумшагыраак болгондо, жерге кирип кетсек керек эле ошол жердечи. Сиз менен бизге ошол намыс болсун. Кыздарыбызды ошол чет жака чыгарыш намыс болсун. Ошол жака чыгарбай, өзүңүз камсыздаңыз. Өзүңүз кийим керекпи, тамак аш керекпи, эмне керек болсо, өзүңүз камсыздаңыз. Дагы мактанып отурбай, «Аялым кетип, мен байып кеттим» деп.